Ассалому алейкум, достор, Жалал Абад шаарынын тургундары жана меймандары, Адилеттүү жарандар каналына колдоочулары, подписчиктери, хейтерлери. Мына бүгүн борбордук базар боюнча экинчи сериясын тартып жатам. Мына азыр бүгүн 28-январь. Мына бар жок эрип атат, таң башынан тиги кар түшүп атат. Могу жерге эч кимдин иши жок. Мына муз, эл музда жүрөт. Али бир айланып чыгайлы, бүгүн бул жакта ишим түшүп калды. Мына бул кар эле, түшкөн карды дебелей берип, сууктан күндүзү эрип, түнү сууктан муздап, кадимкидей муз болуп басканга өтө өтө коркунучтуу. Аябай кооптуу. Арасына кирбей эле кое берейин. Аралыкта карлар дагы эле жатат. Бул базардын ээси барбы, жокпу өзү? Бул базардын ээси. Так, мына муз. Кач десе качпай турат. Өтүп кетти. Муз. Биринчи дагы бир тан барам. Барып алмаштырып неме кылып керек. Кийин чет элдиктер бизи о цивилизация жок десе капа болобуз. Могу адамдар карды пакетке салып даярдап коюптур, алып чыгып кетет окшойт. Могу аралыкта бир басып көрөйлүкчү. Так. Могу басат, адамдар баса турган жерге карды сүрүп таштап коюптур. Муну басканга невозможно. Аралыкты карагыла, өзү могул бул жерден бул жергече жол да өзүчү мына. 1,5 метр жерде жол да мына. Бул жактан буга чейин жол. Бирок адамдар мындай көрүп атасыңар, товарыны чыгарып койгон. Мына контейнерлерден башка жайлардан тышкары чыгып, бул жерден бир адам баса турган эле жол калтырып коюптур. Могу ортолукта карларды. Ушул базардын ээси болсо, ушул жайларды ээлери дагы эле чыгарып койсо болмок ушул кардычы. Эми мен эмне дегим келет билбейм. Мындай жаман экен дегим келбейт. Биз азыр бир нерсе десең эле баягы жана бирөө мага айтат. Эл кыйналып атат, эл мындай жашап атат, элди үйрөтпөйсүң мындай дегиче. Эми могу карды алып койгонго эмне жана кетет? Элди бирөө багыш керекпи? Мына мисалы үчүн эл иштеш керек. Ал иштеш үчүн эмне условия түзүш керек өзүгө? Условияны ким түзүп берет? Туура, өкмөт. Ошол өкмөттү ким коет? Президент коет, депутаттар коет. Ал депутаттарды ким шайлайт? Өзүбүз шайлайбыз. Мына муз. Так, эми бул жакта мына аракет кылып атыптыр тазалаганга. Бул жерлерди тазалап коюптур. Бирок жанагы эле ортолукту көрүп атасыңар. Эки адам тушма-туш келип калса, бул жерде арыкты тазалап атыптыр бул катарды жанагылары. Өтүп кетейли. Бизи да башыбызга канк түшпөсүн. Эми мисалы үчүн соода, соода. Соода бул жүрсүн деп эле могу эки жактан чыгарып койгон. А ортодо ушу соода кылам дегендер мага окшогондор, сизге окшогондор. Жа ыңгайсыз жанагыда калып атабыз да, туурабы? Ошол мен мисалы үчүн бирөөнү барып үй бүлөсүн багышка милдеттүү эмесмин да. Мен өзүм Үй бүлөнү багыш керекмин. Мен өкмөттү оозумду ачып карап тура берсем, конечно, бала чакам ачка калат. А өзүм пытырчылап, движение кылып, жана кылып, аракет кылып атам. Аллага шүгүр, баары жакшы. Мына, көрүп атасыңар, адамдарга бакшыш өтө ыңгайсыз. Мыналарыңар канчадан? 5. Ошол үчүн, достор, алма туш, оозума түш дегенди токтотуп, өзүбүз аракет кылайлы. Мына, муздарды карагыла. Бир эки күн, азыр күн ысыса, бул жактар көл болуп кетет. Бул базар еще мындай арыктарды жасап, бетон куюп, стяжка кылып койгон. Наркы берки базарга кирсең, билесиңер, менден жакшы билесиңер акыбалын. Рахмат көрүп атканыңарга. Могу, карагыла сууларды, мындай реликтовый муздар да бул жактачы, реликтовый. Өйдөдөн суу тамчылап аткан. Могу кар толтура калып, муз экен. Азыр могул пленка жыртылып калса, бирөөнүн башыга каңк деп муз түшөт да. Могу мындай муздар түшөт азыр. Ошонун бирөөнүн коопсуздук деген нерсе жок да могул жердечи, могул жерде. Ушу базарды ээлерге кайрылат элем, ушуну бир нерсе кылып койгула. Эй, шефтер, могуну алып койбойсуңарбы? Азыр жыртылып калса, бирөөнүн башыга таң деп түшөт да, өлтүрүп коет. Ошону бир нерсе кылып, соопчулукка да бирге сүйлөшүппү, эми кылабы, болуптур деп койду. Эми билбейм, кылабы, кылбайбы, кудай билет. Мына, базардан чыгып кетип атабыз, обедке майда чүйдү алдык. Так, мына, азыр Алтын базар жактан өтөбүз. Видеом да узун болуп кетти, көрөбү адамдар, көрбөйбү, билбейм. Бул жакта, ооба, мындай жапкан үстүлөрүн, бирок баары бир мындай акыбалдар мындай. Мына, бияк, бул жактан өтүш мореден өткөндөй өтөсүң го. Чалынып жыгылайын деп жүрөт адамдар. Картаны эмне кылыш керек, эмне кылыш керек? Мына, борбордук базардын бир көздөн кирип, бир дарбазасынан кирип, экинчисинен чыктык. Рахмат көргөнүңөргө. 9 мүнөт видео болуптур. Рахмат баарыңарга.